Урматтуу мекендештер, жакшы кабар сиздерге. Кимде ким Москвада болгон болсо, Куржун магазинге келип, 7000 сомдон жогору соода кылып кийинип кетсеңиздер, сонун конкурс болуп жатат. Урматтуу мекендештер, биринчи байге 15 Pro коюлуп атат, экинчи байге 15 миң сом акча коюлуп атат, а үчүнчү байге 10 миң сертификат. Келип, сонун болуп кийинип кетесиздер. Анын шарттары кандай? Бүгүн 28 август, буюрса, 30 сентябрь күнү Куржун Инстаграм баракчасында түз эфирден ошол жактан оюн жыйынтыгы болот. Шарттары өтө жөнөкөй, оңой. Келесиздер, 7000ден жогору соода кыласыздар дагы, атыңыздарды, номериңиздерди жазып, кагазга бул жака салып кетесиздер. 30да буюрса, оюндун жыйынтыгы болот. Шашылып калыңыздар. 2500 сомдук спортивный шымдар буюрса, 1700дөн болуп атат. Шашылып калыңыздар, 30% скидка болуп атат. Миң уккандан бир көргөн жакшы дейт. Урматтуу мекендештер, качествосы аябай сонун, жакшы футболкалар 2000ден сатылган. Азыркы учурда мына ушул жерге выборго акция болуп атат, 1500 сомдон. Келип тандап аласыздар, футболканын түрлөрү бар. Ассаламу алейкум, көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен жалпыңыздарга. Урматтуу мекендештер, бүгүн аябай сонун, жакшы жаңылык менен бөлүшөбүз. Биз менен чогуу болуңуздар, каналга катталып, жакшы сөздөр жазып, видеону группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум. Алейкум. Кандайсыз, амансызбы? Ден соолуктар жакшыбы? Өзүңүздөр, кудайга. Элдер менен амандашып, ушул боюнча маалыматтар берели, буюрса. Ассаламу алейкум, Москвадан мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге көрсөтүү үчүн атайын чакырдык, андыктан жакшылап көрүп, билип алыңыздар дагы, бизге келсеңиздер, өзү тосуп алабыз. Анда эмесе, кеттик. Кандай болуп атат, таксыр Мадан? Жумуш жакшы, кудайга шүгүр, акырын. Кайсы ушу. товарлар келди, кандай жаңылыктар болуп атат, өзгөчөлүктөр эмне болуп Жаңылык атат? күзгүгө даяр келишtik. Күзгүгө? Москвада көрүп атасыздар, эшикте бир күн ысык, бир күн суук, бир күн жамгыр дегендей, ошого даяр келчилик. Анда бисмилля деп, бир четтен баштайлы анда. Мына азыркы күзгү сезонго бизде мына вафельный, өтө мындай, обычно жука болот го материалдар, бизде мына эчтеке болбойт да, буларды кеңири кийет да, алган адамчы кыжаалат болбойт. Мына жазуулары дагы качественный, полный качествого иштеп атабыз азырчы, өзүбүздүкүлөр кийсин деп атайын алып келдик. Булардын качествосунда, көрүнүшүндө бул видеодон деле көрүнүп турса керек. Качестволору жакшы экен футболкалар. Качестволору жакшы, ар кандай возрастка бар, подростковый, чоңдор, ойлонбой келе бересиздер. Анан мындан бул жак, мына магазин жарымга чейин ушул жаңы ассортимент футболкалар. Андыктан издеген футболкаңыздар, издеген түсүңүздөрдө, стилиңиздерде табасыздар. Кенен десеңиздер кенен, мындай кыскараак десеңиздер кыскараак, обтяжка десеңиздер обтяжка дегендей, кыскасы, баарын табасыздар. Анан мына жерде бул шымдарга эми сөз жок, бул шымдар дагы только биздин магазинде. Эми мактасаң, бул материалы мына джинс эмес, джинсти анча кийбегендерге кеңири келип көрсөңүздөр болот. Бул полукассикага дагы, трикого дагы кете берет да буларчы. Анан чисто джинс кийем десеңиздер, джинстин мындай түрлөрү бар. Кааласаңыздар, мындай скромныйраактары бар. Кыскасы, мындай ассортимент боюнча биздин магазинде эч проблема жок. Келесиздер, издеген нерсеңиздерди ушул жерден табасыздар. Ансыз деле көпчүлүк келип, ушул өзүбүздүн магазинден ойлогон нерсесин таап кететчи. Сонун, машалла. Өзүбүз тандайбыз да кийимдердичи, өзүбүзгө алгандай баардыгын алып келип Стилине коебуз. карап тандап бересиздер экен. Ооба. Кандай жарашат экен. Сөзсүз го ал. Сөзсүз түрдө келиңиздер. Андан сырткары, бул джинстан кийин өткөндө мына полуклассика башталат. Полуклассика сүйүүчүлөргө каалаган түсүдө, коричневый десе коричневый, кара десе кара. Булар дагы азыр основном осенний, бизде эми күзгүгө даяргерчилик Москвада. Анан жука десе, жукадан деле бар мына жактачы. Каалаган түсүндө келип тапса болот. Андыктан мындан эми маселе жок да. Любой нерсени табасыздар. Анан бул жакта өткөндө акциялар башталат, магазиндин акыры уже бул жакта. Мынау футболкалар 1500дөн болуп атат, а негизи ар кандай. Мына мисалы, мына жерде 2000, мына жерде 2200дүктөр барчы, ушуларды чекеден 1500 кылдык. Анан бул жакта спортивный шымдар, триколор аралаш бул жерде турат, 30% скидка кылып койдук. Мунун артында ветровкалар бар, рубашкалар бар мисалычы, ошолор. Размерлери барбы, таксыр? Размерлер бар, сөзсүз, ооба, размерлер бар. Андыктан размер боюнча ойлонбой келе бересиздер. Спорткалар боюнча берели эми. Бул жакта спорткалар экен, как раз күз да келип калды, жаан чачын болуп. Күзгүгө бул жакта мына көрсөңүздөр болот, полуклассика, мына даярдап, образ деле кылып койгонбуз. Ичине ак футболканы кийип туруп, үстүнө мынабу ветровканы илип алат. Полуклассика жакасы менен сүйүүчүлөр дагы аябай көп. Анан жок, спортивный вариант десе, спортивный вариантка азыр кичине туруп жетебиз. Бул жакта мисалы, мына карасы, күрөңү, этно стилди сүйүүчүлөргө этно стилде барчы. Кыскасы, издегениңиздерди табасыздар. Мунун астында мынакей шымдары менен даяр ассортимент бар да, издеген түсүңүздөрдү табасыздар. Анан шымдар, мына шымдар дагы жанагындай өтө широкий эмес, булар средний эме эмес, мындай кийгенде мына меникиндей болуп турат да, жанагы банановый эмес. Анан чисто банан кием десеңиздер, бул жакта мисалы мындай банандар бизде бар, банан сүйүүчүлөр дагы келе бересиздер. Анда эмесе кеттик, туугандар. Бул жакта рубашканын түрлөрү мына үстүндө. Этнолар. Этно десеңиздер, этно. Азыр этно канча басым жасабай калдык. Булар уже күзгү сезондо жаңы келет дагы мындан сырткары. А мыналар чекеден баардык размерлер, баардык түстөрү менен Рубашканын түрлөрү экен, э? тапсаңыздар болот, ооба. Мындан сырткары уже бул жакта рубашкадан кийин мына ветровкалар башталат, спортивный. Могулар жаңы келди мисалы. Жаан чачынга. Ооба, азыр үстүнөн илип алганга аябай жакшы. Стильный, молодежный десе болот муну. Сонун экен, э? Чоңдор үчүн мына однотонный кийем десеңиздер, мыналар бар мисалычы. Ичинен ак футболканы кийип туруп, мынакей, эчтеке жазуусу жок мынакей. Ага, сонун. Кеңири кийсеңиздер болот. Бар жогу аккуратно иштелген буларчы. Так, анан бааларын айта кетсек, булар баардыгы чөнтөккө ыңгайлуу. Мисалы, мына 3500-4000 тегерегенде мыналарчы. Андыктан баалардан эч ойлонбой келе бересиздер. Мына ушул жак чекеден көрсөтө бериңиз, ошол ар кандай түрдүү. Кааласаңыздар, мындай жакасы менен деле кардигандар деп коет буларды. Өтө калың эмес буларчы. Мына сөлкүлдөп эле турат, азыркыга аябай жакшы, ыңгайлуу. Андыктан, туугандар, ушулардын баардыгын биздин Куржун магазинден алсаңыздар болот келип. Анан мунун жанында мына спортивкалар. Спортивка сүйүүчүлөргө мына разноцветный, ар кандай мындай спортивный кийем десеңиздер, мондойлор бар. Анан однотонный сүйүүчүлөргө однотонный дагы бар. Баардыгынын мындай вкусуну алып келген аракет кылат да биздин магазинчи, кыскасы. Анан мындан бияка кайсыларга келип калдык? Жилеттер, жилеттин сезону. Туугандар, жилеттин сезону. Жилеттин мына двухстороннийлери бар, кааласаңыздарчы. Жилеттер двухстороннийлер бар. Так, бул туруп турсун. Мынакей. Иштеген карасаңыздар, аябай жакшы иштелген, тигилгендери дагы аябай жакшы, сапаттуу. Так, жилеттердин баалары дагы аябай чөнтөккө ыңгайлуу. 2500дөн эле мына турган жилеттер. Мындай баа биздин Куржун магазинде гана, туугандар. Андыктан келип кеңири тандап алып кетсеңиздер болот, чертип алып кетсеңиздер болот. Азыр өзүңүз кийген да сонун экен. Биз кийгендер, ооба, биз кийгендер дагы мына жерде турат. Булардын качествосу дагы аябай жакшы. Мына полузамок менен сурагандар аябай көпчү мисалычы. Ошого мына скромный, анан мындай жазуусу менен сүйүүчүлөргө мындай алып келип койгонбуз да. Айтканымдай эле, ошол издеген нерсеңиздерди табасыздар. Андыктан жакасы жок кийем десеңиздер, мына жакасы жоктору деле бар. Туугандар, кыскасы, биздин магазинден келип кеңири шашпай өзүңүздөргө жаккан стилди таап кийип кетсеңиздер болот. Ботинкелер Так, боюнча. Ботинкелер боюнча. Ботинкенин түрү бар. Ботинкеден азыр основном күзгүгө басым жасап атабыз. Мисалы, мына Adidas джоггерлер азыр күзгүгө суу өткөзбөйт. Сонун. Көрүнүшү дагы аябай ыңгайлуу. Анан мынау Пуманыкы дагы бар. Булар баардыгы люкс качествода бизде. Жакшы. Люкс качествода. Качествосу жакшы мына. Анан мындай полуклассика сүйүүчүлөргө мына оригинальный таза кожа мыначы. Кожа, э? Кайыш. Эч эмеси жок. Ооба, кожа экен. Оригинал десеңиздер, оригиналдардан деле бар. Андыктан бут кийимден дагы капа кылбайбыз. Баардык размерлери бар. Размерлери бар бут кийимден, ооба. Бут кийим основном мынау сеточныйлардан эле кичине издеп калбасак, а так мынау жаңы келген күзгү ассортимент, ойлонбой табабыз. Таксыр, шортиктер акция болуп атабы, а? Шортиктен ушул Мисалы, пол үй пүйгө кийген жеңил желпи. Бир өзү 10 штуктай эле калды, ушуну скидка кылып берип салайлы деп атабыз да. Мына көрсөтүп койсоңуздар болот. Өзү бул жерде 2500диги бар, 2000диги бар. Ушунун баарын 1000ден кылып койдук, ооба. Залга кие турган бар экен, үйгө, нарак биракка жеңил желпи, машина айдагенге. Короче, сонун экен мындай жеңил желпи, сонун. Кыскасы, ушу аз гана калды, ушуну өзүбүздүкүлөргө өзүнүн баасына эле берип салып атабыз. Жемпирлер бүт баары эле бар экен, э? Ооба, издеген нерсеңиздерди табасыздар. Таксыр, жанагы конкурс боюнча маалымат берип коелу мекендештерге. Мынау iPhone экен. Мынау акча экен. Дагы бир жакшы жаңылык. Биздин конкурс башталды. 28 август буюрса конкурс, 30 сентябрь кеч саат 9да биздин Инстаграм баракчада ойнотулат Куржун Бир ай магазинге. болот экен да? Бир ай болот. Куржун магазинге катталыңыздар. Колумда турган бул iPhone 15 Pro ма? Ой, iPhone 15 Pro. Анан бул биринчи орунга. Экинчи орунга 15 миң акча. Үчүнчү орунга сертификат биздин Куржун магазинден. 10 000 сомго чейин кийинип кетет. Ооба, 10 миң сомго кийинип кетсеңиздер болот. Андыктан чамдаңыздар. Баардыгыңыздарга жетиштүү шанстар бар. Анан шарттары өтө жөнөкөй. 7000ден жогору соода кылыш керек. Ооба, 7000ден жогору кийим кыласыздар. Аты жөнүңүздү, анан номериңизди жазып, бул жака таштап коесуз, болду. Буюрса, белек сиздики болот. Түз эфир Инстаграм баракчада болот, э? Ооба. Куржун Инстаграм деген. Ооба, Куржун деген. Бул жака жазып калтырып коесуздар да, сиздерчи ошол жактан катталып, 30-сентябрь ойнотобуз буюрса. Адрестер боюнча, графиктер боюнча элдерге маалымат берсек. Биздин дарегибиз метро Марьинода жайгашканбыз. Бешинчи выходдон чыкканда Марьинский пассажга, торговый центр, экинчи этажда Куржун деген магазинде, келсеңиздер, өзүбүз тосуп алабыз. Видеонун аягында коюп коебуз адрести, ушул Куржунга чейин метродон кандай келет полный. Анан иштөө убактыбыз эртең мененки 10дон кечки 10го чейин, сиздер үчүн эшигибиз ачык, келе бересиздер. Машина менен киргендерге адрес кандай? Машина менен такси браттарга Люблинская улица, 102А. Ишиңиздерге ийгилик анда, кошумча Айтканыңыздар келсин. Таксыр, а? Кошумча маалымат: такси браттарга ошол парковка кеңири, чайканалар бар, ооба, өтө арзан тамактар бар бул жактачы. Мисалы, чайкана, айланабыз кругом эле чайкана. Ойлонбой келе бересиздер, бизден кийингенче тамактанып, кеңири кетесиздер да, өтө ыңгайлуу. Ооба, достор, буюрса, мына ушундай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, келип, сонун болуп кийинип кетиңиздер. Кийинки видеого чейин сак саламатта калыңыздар. Кайсыл жерде болсоңуздар дагы, Алланын сактыгында, коргоонунда болуңуздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Адреси: Марьино метро бешинчи выходдон чыгасыздардан, Гель деген торговый центрге кирип кетесиздер. Анда биз менен чогуу болуңуздар. Урматтуу мекендештер, мынакей Куржун магазинине келдик. Келип, сонун болуп кийинип кетиңиздер. Баарыңыздарды күтөбүз. Ассаламу алейкум, Москва шаарында мекендештер! Өзүңүздөр көрүп тургандай, биз нотариус менен келишим түздүк. Мындан ары доверенность, согласие, заверие, деги эле баардык нотариуска тиешелүү документтерди очередсиз, перевод паспорттун кереги жок эле биз аркылуу бүтүрсөңүздөр болот. Туугандар, биздин адресибиз: Пролетарский проспект, дом 31, Кантемировский метронун экинчи выходунда 10 метр алыстыкта жайгашканбыз. Жана ошондой эле, туугандар, бизде парковка кенен. Келгенде бизге байланышсаңыздар, шлагбаумду ачабыз, кеңири коюп, ишиңиздерди бүтүрүп кетесиздер. Көрсөтүлгөн номерлер менен байланышып, толугураак маалымат алсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар!